Урматтуу мекендештер, кадырлуу байкелер, аталар, инилер, урматтуу мусулман бир туугандар. Биринчиден, бардыгыбызды жоктон бар кылып жараткан, бүткүл ааламды башкарып тарбия кылып турган, өтө мээримдүү, өтө ырайымдуу, жападан жалгыз Аллага бардык мактоолор, шүгүрлөр, даңктар, алкыштар болсун. Экинчиден, дүйнөгө рахмат болуп келген, адамдарга, жиндерге рахмат болуп келген, эң акыркы сүйүктүү Аллах Таала менен түзмөтү сүйлөшүп, бейиш тозокту көрүп келген Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга жүрөгүбүздүн түп тамырына чыккан салам жана салаваттар болсун. Альхамдулилла, Аллах Таала сиз менен бизге 30 күн, 29 күн Рамазан айын ормозосун тутканга Алла тоофик берди, мүмкүнчүлүк берди. Аллага шүгүр кылайлы. Ким Рамазан айында орозо кармап, анан айт намазга келип, ушакта айт намазды окуган болсо, Аллах Таала периштелерге айтат: "Я малайкати, эй периштелерим, силер күбө болгула. Булар айт намазга келип, намазда ушактан баяндарды угуп, айт намазды окушуп, айт намаздан дуалар кылып кеткендиги үчүн мен булардын бардык күнөөлөрүн кечиремин, өзүмдүн ыраазычылыгымды беремин жана Аллах Таала айтат: "Мен булардын даражасын бийик көтөрөмүн" дейт. Альхамдулилла. Аллах Таала сиз менен бизди ушул жака жыйнап келди. Аллах Таала баарыбызды шүгүр кылайлы. Аллах Таала адам баласын өтө бир чоң максатта жараткан эле. Адамды жаратып, каалагандай жашагын, каалаган нерсени кыл деген эмес, балким Аллах Субханаху ва Таала бизге пайгамбарды жиберген. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам акыркы пайгамбар. Пайгамбарыбыз айтат: "Ана хатабул анбия ва ла набия баади". Мен акыркы пайгамбармын, менен башка эч кандай пайгамбар келбейт дейт. Динибиз акыркы дин, китебибиз Куран акыркы китеп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан кийин кыямат күнгө чейин эч бир пайгамбар келбейт, башка дин түшпөйт, башка китеп дагы келбейт. Бул эң акыркы үммөт, бул жашоодо эң акыркы болуп келгенбиз. Бирок кыямат күнү эң биринчи сапта туруп, эң биринчи бейишке кирген ушул үммөт сиз менен биз болобуз. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Иннал жанната хурримат алял анбияи куллихим хатта адхулаха". Бардык пайгамбарларга бейиш кириш арам кылынган, эң биринчи мен кирмейче деген. "Ва хурримат алял умами куллиха хатта тадхулаха уммати". Жана бардык үммөттөргө бейишке кириш арам кылынган, менин үммөтүм биринчи бейишке кирмейче дейт. Натыйжада пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам жана бул пайгамбардын үммөтү биринчи бейишке кирмейче бир дагы пайгамбар дагы, бир дагы үммөт дагы бейишке кире албайт экен. Сиз менен биздин мөөнөтүбүз жашаган өтө аз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Миъяру уммати байна 60 ва 70 ва ма ятажавазу ан залика илля калил". Менин үммөтүмүн жашай турган мөөнөтү 60 жыл менен 70 жыл ортосу. Эгерде ашкандар болсо бир аз гана адамдар ашат деген. Сиз менен биздин жашообуз 60 менен 70 жашоо эле. Мурунку заманада адамдар 1000 жылдап жашашат эле. Сиз менен биз 200 жыл, 500 жыл жашабайбыз. Биз 60-70 жыл тегеринен жашайбыз. Ошонун 12 жылы балагат менен кетет. Ошонун жарымысы уйку менен кетет. 10 жылы жумуш менен кетет. 4 жыл адам ырыскы тамак ашын жейт. 4 жыл уктайт. 4 жыл бекерчилик менен кетет. Ушул 70 жылдын таза 2 же 3 жыл гана калат экен ибадатка. Сиз намазыбызга, туткан орозобузга, барган ажылыбызга 2 же 3 жыл калат. Биздин аз гана ибадат менен, аз эле ибадат кылабыз. Бирок Аллахтын мээримдүүлүгү менен кыямат күнү эң биринчи сапта туруп, эң биринчиден бейишке кирет экенбиз. Аллах Таала бардыгыбызга шүгүр айтайлы. Мусулман кандай болуш керек? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан: "Ман салимал муслимуна мин лисанихи ва ядих". Чындыгы мусулман адам ким? Анын тилинен дагы, анын колунан дагы башка бирөөлөр саламатта болсо, башка бирөөлөргө ыза жетпеген болсо, эмне үчүн тил менен кол айтылган десе, анткени көбүнчө тил менен кол менен бирөөгө ыза келет экен. Ошондуктан эч бир мусулманга жамандык кылбайлы. Бир болот Аллахтын акысы, бир болот пенденин акысы. Аллах өзүнүн акысын кечирип коюшу мүмкүн, бирок пендени кечирмейинче Аллах Таала ушул адамды кечирбейт. Кыямат күнү кээ бир адамдар толу токой сооптор менен келет, толтура деген жакшы иштер менен келет. Бирок
бирөөнү ушактап койгон, бирөөнүн малын жеп койгон, бирөөгө жамандыктарды кылган. Ошол себептен бардык сооптор алынып, анан кийин күнөөлөрдүн баары мойнун илинип калат. Ошондуктан банкрот адам ким? Ал кыямат кайымда эч бир соок албастан башкалардын күнөөсүн алып алган адам, эң банкрот адам. Ошондуктан мусулман адам бирөөнүн акысын жебеш керек. Мусулман бирөөнү жамандабаш керек. Мусулман бирөөнү урдабаш керек. Эч бир жамандыкты кылбаган. Мусулмандын жашоосу таза болуш керек. Алдабаган, адилеттүү, Аллахтын өкүмдөрүн аткарган, бардык мусулмандардын акысын берген, ата-энесин сыйлаган, бир тууган, жубай, бала чакысына акысын берген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Кошунасы ачка болсо, сенин намазың кабыл болбойт. Ошондуктан кошуналарга чейин ырайым кылайлы." Бардык мусулман уулуларды урматтап, кичилерди изаттайлы. Мусулмандын жашоодон максаты кандай? Мусулман бул жашоо кыска убакытка келет, эч ким түбөлүктү калбайт. Ушул кыска жашоодо Аллах тааланы кыл дегенин кылайлы. Кылба деген нерседен тыйылайлы. Аллах таала бизге эмнени өкүм кылган? Намаз окугула, орозо туткула, бай болсоң зекетиңди чыгар, бай болсоң ажылыкка баргын, Куран окугун, зикир кылгын, Аллахты эстегин, Алланын жолуна жүргүн, мечитке баргын деп Алла ушул нерселер менен ыраазы болот. Кайсыл нерселерден Аллах таала тыйылган болсо, ошодон тыйылайлы. Арак ичпегин, жаман жолго барбагын, башка бирөөнүн малын жебегин, бирөөлөрдү зордук зомбулук, бирөөлөрдүн барып канын төгү, Алла ушулардан нааразы болуп калат. Ошондуктан биз Аллахты ыраазы кылып жашайлы. Эгерде Аллах таала сиз менен бизден ыраазы болсо, сиз дүйнөдө бактылуусуз. Сиз өлүп баратып бактылуусуз, мүрзөдө жатып бактылуусуз, кыямат кайымда бактылуусуз жана түбөлүктүү бейиште бактылуусуз, эгерде Аллах сиз менен бизден ыраазы болсо. Тескери, эгерде кайсыл адамдан Аллах нааразы болуп калса, ал адам дүйнөдө кор, өлүп баратып кор, ушунчалык чаңкайт, ушунчалык суусайт, ушунчалык кор болуп өлөт. Эгерде бардык океан суусун берсең дагы суусундугу канбай тургандай, мүрзөгө барганда жылан чаяндар келет, кыямат күнү сокур болуп тирилет. Ошондо ал айтат: "Я Робби, лима хашартани аама ва кад кунту басира?" Жараткан Алла, эмне үчүн мени сокур кылып тирилтиң? Менин көзүм көрүп турат эле го дейт. Аллах таала айтат: "Казалика ататка аятуна фанаситаха, факазалика аль-яума тунса." Эй пендем, канча деген жол сага далилдер келген, аяттар келген, канча жол сага айтылып эскертилген эле. Сен менин өкүмдөрүмдү баш ийбей, менин өкүмдөрүмдү укпай, менин өкүмдөрүмдү унутканы үчүн бүгүн сен да унутуласың деп калат. Ал адам кыяматта кор болот, анан тозокко кирип калат. Тозок деген эч бир бөгөлөккө жок, эч бир рахат жок, эч бир тамчыл суу жок өтө азаптуу жерге кирип калат. Ошондуктан сиз менен биз кыска жашоого келдик. Өзүбүздүн максатыбызды унутпайлы. Мусулман Аллахты ыраазы кылсын. Мусулман Алланы качан ыраазы кылат? Качан Алланы кыл дегенин кыла турган болсо, качан Аллах таала тыйылган нерселерден тыйылган болсо, ошондон мусулманды Аллах тааланы ыраазы кылган болот. Аалымдар айткан сөзү бар: бүткүл аалам, анын ичиндеги эң шарафаттуусу ушул адам. Бирок өз максатын билбегендиктен, Алланын жолунда жүрбөгөндүктөн эң төмөн даражага түшүп калган. Көзү бар акыйкатты көрбөгөн, кулагы бар акыйкатты укпаган, тили бар акыйкатты айтпаган, колу бар акыйкатты албаган, буту бар акыйкатка баспаган ушул адам эң төмөн даражага түшүп калган. Бир күнү бир чоң аалымдан, Ибрахим ибн Адхам деген чоң аалымдан сурашкан: "Эге мага күнөө кылганга уруксат бериңиз" деген. Ал "Күнөөгө уруксат берем" деген. Эгерде сен ушул шарттарды аткарсаң, биринчи, Аллах көрбөгөн жака барып күнөө кылгын деген. Ал мындай жер таппайм деген. Экинчи, Аллах тааланын ырыскысын жебей туруп күнөө кыл деген. Аны да кыла албайм деген. Анда Аллах таала жарат койгон жерден чыгып башка жактан барып күнөө кылгын деген. Аны да кыла албайм деген. Андай кыла албасаң, Азраил периште келгенде, Азраил периштеге токтоп тур деп айта алсаң, анда күнөө кылер деген. Аны да кыла албайм деген. Анда кыямат күнү тозокко периштелер сүйрөп баратканда, эгерде сен алардан токтоп турла, мен барбайм деп алсаң, анда күнөө кылер деген. Ошондуктан биз бул нерсе кыла албайбыз. Аллахтын берген ырыскысын жеп, Алла дай бардык жакта көрүп турган болсо, биз Азраил периштеге айта албасак, Аллах тааланын астын бардыгыбыз тең, Алланын астында ибадаттарын өткөрөлү. Бир убактарда жалгыз Алла бар эле, башка эч нерсе жок эле. Бир кез келет, жалгыз Алла гана калат, калган бардык нерсе жок болот. Эй адам баласы, эмне үчүн ушул күндү ойлобойсуң? Бассаң, турсаң, ааламга көңүл бурсаң, көмөскө демеско айланан көгөргөнү,
көмөскө демеско, атаңдын, бала чакаңдын балдарын өлгөнү, аалымдар жасап, жасканы жүрөктү жарап, дос балтадай кесип айтат, душман шекердей таттуу айтат, айтылган сөз этиң эмес сөөгүнө жетсин, түбү барып жүрөң түпкүрүнө жетсин, ар бир адам өзүмдү, үй бөлөмдү, бүткүл үммөтү бейиш кылып кетем деп жүрөктөн чечсин. Баарыбыз тең жүрөктөн чечим чыгарайлы. Өзүбүз дагы бир тууган бала чакабызды дагы жана бүткүл үммөттү тозоктон сактап, бейиш калып кетем деп баарыбыз тең жүрөктөн чечим чыгарайлы. Ал айтыңар марет болсун. Аллах таала баарыбыздан разы болуп, дүйнө акыретте бактылуу адамдар катарына кошкон болсун. Ва ахиру даванан алхамдулиллахи роббил аламин.